Ассаламу алейкумдер, урматтуу мергендер! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Мен «Калибр» аңчылык магазининде турам, Алмаз абамдын дүкөнүндө. Бул жерде мондай гладкоствольный куралдар, сайлоо мылтыктар, ошондой эле мондай PCP лер жана башка аңчылыкка жана балык уулоого керектүү болгон буюм тайым, шаймандар, ок дарылар бүт перечинде турат. Урматтуу мергендер, биздин башкармалык тарабынан уюштурулуп аткан жырткычтардын санын азайтуу боюнча, именно канаттуулар боюнча демөөрчүлөрүбүздөн приз, белек бар деп ушу Алмаз абам чакыргандан келип отурам. Алмаз аба, салам алейкум! Салам алейкум, группа! Кандайсыңар, жигиттер? Ушу башкармалыктын аты иш чара ишке кирип атыптыр. Ошол сагызган аябай катуу жырткыч, ошону жок кылуу боюнча мына Марат өзү баштап берди. Ошону аягына чыгарып, жакшы аткылап, жок кылгыла. Мен «Калибр» магазин аңчылык дүкөнүнүн атынан демөөрчүлүк кылып, силерге мынакей эки фонарик берейин. Жакшылап атып, шыйрактарды жакшы чогулткула. Рахмат, Алмаз аба, чоң рахмат. Урматтуу мергендер, көпчүлүккө белгилүү болгондой, Алмаз абам биздин коомдук бирикменин любой иш чарасынан калбайт. Снайпинг болсо снайпингине, тарелкасына чейин баш кылып, мына бүгүн да караңызчы, сонун, жакшынакай качественный фонариктен эки даана биздин ушул сорокобойго катышкан аңчыларга демөөрчүлүк кылып атат. Буюрса, урматтуу мергендер, 1-мартта жыйынтыкты чыгарабыз. Жалпы область боюнча Караколдо чогулабыз, шыйрактарды санайбыз. Буюрса, акчалай президент сырткары ушул активно катышкан мергендерге аңчылык «Калибр» аңчылык дүкөндөн, Алмаз абаман белек. Рахмат, Алмаз аба. Салам, давайте, жакшы иштегиле.